Эфирде РСН радиосунун карачай бөлүмү. Күнүңүз ашкы болсун сейле жамаат. Көзөлү берүүбүздү башлайбыз. Байрам укуланы Зухра карачай журтуна кайтып келгенден сура, алая кырал башчыла алкын түзлүгүн бегиткинчи кыйын жыллада ие болганды социалист урунуну жигити деген мийгатка. Аны үстүнөн очеркине Шамалланы Метиха азырлаганды. Берүүнү Болурланы Люба бардырады. Тыңлагыз радионун фондунан Сау болуңуз деген очеркке. Сау болуңуз деген радио очерк Үчкекен совхозунун ийнек салуучусу, социалист урунуну жигери, СССРнин баш советине экинчи кери депутатка кандидат Байрамкулланы Зухран үсүнөн. Очерктин автору Шамалланы Медихады. Зухра. Бул ат араб тилден алынган. Жылтыраткан, жарык берген деген маанасы барды биздин тилге көчүрсөк. Биз хабарын айтырык Зухраны аты бала жашоо бир-бирине калай тап келишет. Иши биле арюу халиси биле болгон жерин жаратады. Инжүүлери мутхуз эткен адамларга болушуп, калай бир мыдах жүрөклөрүн жаратканды. Аланы сау бол Зухра кыз деген сөздөрү аңга жаңы ийгиликтеги жаңы күч таруу берген деле. 4 жылдын ичинде СССРнин баш советине депутат болуп, областка калай бир кайырлуу иш бардырган. Партиянын 25-нчи съездинин ишине кошулуп, башка делегаттар менен бирге Зухра кыралдар асы ишлени рахатлыктын жолунда бардырырга, ата журтубуздун байлыгын күчүн бекитирге, совет адамдарынын жашоолорун жылдан жылга ийгетерге историялык бегимдени алганды. СССРнин баш советинин сессиясында кыралыбыздын баш закону жаңы конституцияны алган. Зухраны жашоонда унутулмас чек тепкилде болгандыла. Мынчак саналганча жылла озуп барганлыкка, аланы бир кавымлары эсине түшүп, бир таттылык кубанычлы сезимдерин козгайлы, бир салкындай этелли. Ол күнө башка түрлү жарык эди. Күндө калай эсе да башка түрлү жерини ыйнаклаганча көрүнөт Зухрага. Адамла да калай эсе да бир тукум бир сүйүмдүүлө жарыклалла. Аны Москвага биринчи кере СССРнин баш советине сессияга ашырырга чыккан теңлерүү сеннен насыплы болурмун Зухра деп карайлы. Огай аланы жүрөклөрүндө зарлык нышаны да жокту. Биргелерине көп жылдарны жигер иштеп турган керт адам тыйынчылык сени тапканды. Аңга кубаналла. Көпле чыккандыла Зухран ашырырга. Ол жөн сүйдү. Көгөрөгүнө карайт. Аңга аллай бир улуу эспелүү менине сый берилгенине жүрөгүндө калайсы да бир түрлүү сезимде козгалалы. Жүрөгүн такыр четкен, көздөрүндө жыламыктарды ойноткан көкүрөгүнө сыйынмаган кубанычты. Сау калыгыз. Сау болуңуз. Деп жолуна кетет. Кралыбыздын дээ жүрөгү Москва саклайды таулу кызына. Энди ол ыйнакларыкты, ол көкүрөгүнө кысарыкты. Жола узакты. Көп түрлүү сагышла оюмла келели Зухраны башына. Бир ол ишлеген коллективни башчысы кобалланы хаваны сабыр караны көзүнө көрүнөт. Басымлы сөздөрү кулагына келелли. Бир чомчу накырдачы зубарын айтуучусу эсине түшөдү. Оғур Лилиясыны аны арюу халиги жашларынын сыпатлары сүйөлөлө төр туурасында. Теңлерини ар бир биле ушак эти сау болуңуз. Мени бүгүнкү кубанычымда сиздин үлүшүңүз көптү дейди ичинен. Сау болуңуз деген сөздөрү бүгүн ул көплөгө айтыргызылат. Кара теңиздин жагасында санаторийде солуган күлдөрдө түшөт эсине. Көп кере солуганда ул санаторийлиги. Алайы ул күн, ул күн башка дүйнө. Зухра жеңил огуна кычет дейлесеңе улуу залга чакырдыла. Ол чиргелли хар сурулуп башлады. Кабыргала сыңырдай эле дерең. Адамдардын бетлери кубанычтуу. Баарды шарып Зухрага карайлы. Зухра эмне болгонун аңлай алмайт. Ол да шарат. Санаторийнин тамадасы алга чыгады. Хар ким шун болалы. Карачай Черкесиядан алгышлау телеграмма келген деди ол. Сура окуйт. Багалы Зухра, сенге социалист урунуну жигери деген ат берилгени биле алгышлайбыз. Жаңы страйкым.
Zuhra vraçını kolunda telegram manikür edi. Alaya andan sonra çok eşitmek. Soluğallala. Kalıbızını Türk canından kelgen adamla köp yıllanı Zuhra'nı tanıp turğallaça bir süygene geçlerinin nasibine kuanganca kuanganların bildire alğışlayla kükreklerine kısıp jılı sözleyt alla. Anız aşağında birinci en ullu kuançın anıbla bir getken adamlığa da sağ boluğuz deydi bugün Zuhra. Neden de bek? Ata jürtuna Allah şoklukunu beşigi boğan anıça tüz kızlanı adam etken kralına bu süreyi ulludu. Jüreginde razılığın bildirirse sözlerini tapmaydı. İşi bile o cevap eterekti. Anna jaşau bergen anasua, anası sinin ketmet Zuhra'nı. Tusağatta o poeste bara, anı terezesinden karay, anası bile birge uşağı terekeledi. Jüregin kölün daytırga, kuançın kaygısını da bildirirge. Bugünkü nasibim, seni nasibim boğanın bileme anam. Seni jüregin üsü bile baradı, meni jaşau jolum. Ol jola tınş bolmagandı, nençe türlü ıs koygandıla alacım uşağına jürekti. Tınş bolmagandı ekibizin de jaşau biz. Anasına oazı kulağına keldi. Anı sabi jılların esine tüşürse aytı uçusu ozgan jıllağa kaytardı Zuhra'nı. Malay oltırığa şimdi gibi olmagan zamanda tobuklanıp dünyanın sabiyin deyip derslerini edip beriydi. Aman zamanda öskendi, jokçulukta öskendi. Endi ual işlegendi, tapkandı etti. Anasını bile haparların eşitse Zuhra kallaylamat jaşauğa çıktık dep anı rahat leter gezliyed. Köp aşkı ülgülü aytayed. Anası keste köre dendi sabili kalla jaşauğa çıkkanların. Бүгіні Зухра насыплы күллеріні бірінде анасына жашауын көзіне көргізе, анычы қиылықланы сынаған аналаны қайғыларын жүреге біле сезеді. Ач болған сәбейіне мұдақ көзлеріне қарап, ұшғыр еті башатырға үйде жүк тапмаған ананы қиналғанына жеткен қиылық бар мұд. Қазауатны жылларында уа миллионла бұла анала ола чуны сынағандыла. Меншілеп башлағалы не кесекті бір жүрегін жуын болса, анам деп аңна айтсам, болышлык табарымы билейм. Анамуа бу кыйын жашаудан эриктим деп тарыгуун айтырча адамы болмаганды. Атам каллы жалбарда сервешкен күлдөдө мен туудум. Биринчи саби келтирген кубанычын сиздерге казават коймады анама. Токта, жауланы хорлап атаң сау эсен кайтса, экибизди каллай насып жашауга чыгарбыз деп ичинеди анам. Кайтмады атам. Атам да, анысы миллионла да жан бердиле. Мен үчін, мені чалан насыплар үчін. Алағады ем ұлды бүсіреу. Мені бүгін насыбым үчін жерде оқ топ атылмай, көкке хансыла шыққалар үчін, насыплы сәбилені аналарыны рахатлықлар үчін сау болығыз. Сау болығыз, сіз хар жүректе жашайсыз. Хорламларымызға бірге бізге барасыз. Bu sağışla Zuhra'nı dağı da bir oyumda toxtatalla. Ana, ata jurt, nasip. Bir-birimle kısa baylamlı kallay mağanalı sözlerle ala. Biri bolmay, ikincisi bolmaydı. Ata jurt, ana. Bir çabağalı sözle. Ana, balağa bir da bek bağalıdı. Ana da bizim mabı jetişimde gecettirgen. Östürüp, İşletip bügüldükte. Ananı balağa mablay atlasan bulay bolluktu degenin. Ol ananı üretkenin bal alsa, ol kayda da jolu bolluğun bildim. Sağ olsun.
sonu halalar. Болсун деп ий алгыш тарт Карачайда. Ол сүзлени Зухурага көп кере бек көп айткандыла. Жигитне алтын жылдызын алганында ол жыл 3120 центнер сүт сауып планын артыгыла толтурганында 9-5 жылдыкта алган борчун 3 жылга жарымга бажарганында да биринчи кере сессияга Москвага барып келгенинде да ызы калым болсун дейилди. Кертиде ишинде хорламларыны да, аңна халкы кыралы берген сыйыны да, түз адамланы бүсүрөөлөрүнү да ызы бек калынды. Аны барында болдургана Зухураны ишке, адамлага уллу сүймеклигиди. Туткан затын ахырына жеттиргенче тынчтык тапмай күрөшкениди. Депутаттык борчуларын толтурууга да аны халисинде ол шарттар уллу болушкандыла. Аманатлауга бек көп тиле. Колумдан келгенни барында эттимми деп сагышланады Зухура бүгүлледи. Ол сорууну биз да беребиз аңга. Да мени берилген ул аманатланы бары да айтырга башланганда, этилип да бир талайда бошолганда, башланганда эткенде айтырга ул башланган затларда битериктиле, көпке бармай. Анда мени аманат берилип, биринчиден больница, экинчи школ ишленирге. Üçüncü de dit yasliyedi. Endi pısağa çıktı şkolunda işle geldi. Dit yaslinde işle geldi. Proyektasın canı başlağımla balinsandı. Deputatka ullu gitçe iş yoktu. Anna harnede bir çamağan alıt. Annan boluşlu gizlip kelgen adamlağa va Zuhura artık ispeledi, artık cana urutat. Kelgen adam aytırga kimi kvartira dep keli. Kimi no sağlığından bir incilgen adam keli. No aladan barına da karuundan küçümden kelgeniçe aytırga barına da ol kesimi karuun jetkeniçe boluşkanma. Aladan ayırılıp saatte bizim birge bizde 18-19 yıl işlegen özdürlen çöpalak közlerinden karusuz bolup айтырга энди мен кесими колумдан келген каруучу. У калайга барыл, калайга неметир кесе да кесим элтип, кесим келтирип. Энди бу саат чыкты. Айтырга үйдө турады. Маллайга болушама. Аны кеби көптү, ну кайсы бирин айтайын энди. Сүйүп разы болуп болушама. Зухуранын ол халисин кесимнен эсе биргесин ишлеген теңилери кичертелди. Ма Ичкекен совхозда Зухура ишлеген биринчи фермага талай жылдан бери уста башчылык этип турган Кобалланы Хаван айтканы. Кыскача адамларга жарарга эсине түштү кесимин унутуп коёду. Кесини жарылыгын унутуп коёду айтырга. Эми бир адамга булай бир зат керек болсо алайды халиси ва кыскача айтырга. Энди көп көбүлгү келтирге да болдук. Талай биягында айтканымча кесин унутуп коёт айтырга. Инжилгенин көрсө. Аңга барман, аңга бер деп мага ишине сүйөлгенли таңга дери. Алай этеди. Бир кеч айтырга бир нөгөрүбүз ауырып калды да. Текеран жамалият. Биз жуклаган да тейик ол жукламага алай ишине сүйөлүп таңга чыгып калды. Ол мажал болгонда сура анда жоксу келип алай немет Зухураны. Болушканына чит сөз жок айтама да. Каруун чыктан даямайт. Сау бол дейли Зухурага адамла ол инжилерине жана урутса. Иште биринчи атламыла эткен жаш адамлаа биринчи жетишимдиги жетселе да ийгилүү иштер үчүн мактау тапсала да сау бол дейли устазларына Зухурага. Шамалла Нузубар бүгүн алчыйник салуучуларына берет. Зухуранын адамлыгына ишке бериле билгенине жаш адамдардын жашоолорунда анын маанасына хаман уллу бага береди.
Мен Зухраны бек көп жылдан бери таанимын. Биргесине 8 жыл иштейми. Бул жылдын ичинде бүгүн аман иштеди да бүгүн иги иштеди деген күнү болмай. Хаманда бирче барып бирче иштеп ала иштеди. Эршмеклиги болгон, жигерлиги болгон ала бир тышырууда. Колунан келгенче фермага жаңы иштерге келген адамга да болушкалай. Кесини сынамын алага да бергиле. Эт алмаларын түзөттүле. Хаман терслерин түзгө айландыра алай, ал эткеле күрөшүп турабыз. Бул фермада урунган жаш төлү барыбыз да Сухрадан үлгү алып анча боло алсак деп, боло алмасак да аны зыбылатпасак, ал бизге бек улуу сийди деп ызынан атларга күрөшөбүз. Зухраны тааныганга билгенле баары да анына бирче мактау салып сүйлөшөлү, бир суроо өтөлү. Семеллан Ильяс Зухраны биргесине 16 жыл иштейт. Таныгана ары берде саби күнүнөн тааныйды. Коллективни бегери жүрүтөдү, кесип башчылык этип иштейди. Тургуз кеч болгонду, инек сабар заман болгонду деп, келегин колуна алып тебрегилей, даяркалада ызынан тебрейли. Күндөн күнгө ишиде иши игиден иги, жигиттен жигит барган болмаса, бир күнү арыдым деп, мен аны көрмөгөнмүн. Жаңгыр жауган заманда, Палат кийме келди, кепкени бле инек сабып, ишни тындырып, калган даяркала заводтан чыкканча бул заводто түкөнгө барып тура эди. Адамлыгы милет билек деги иди, кайру калагы барды. Сал каллык керт адамд, иги адамды, арюу халиси барды. Бул сөзлөрү Зухран үстүнөн көплөй калла. Аны таныганла, аны билгенле, халисинде ол шартларын черти, жигерлигин суратларга ва кыйын дейли. Хар жыл сайын жетишимдерин картларга излегеле турады Зухрава. Быйыл да улуу социалист спортчу алганды. СССРни баш советине шайлаулану күнү аны жашоонда 2 кат кубанычлуу болдукту. Ол күн Зухра кесини 10-5 жылдыгынын планын тамамларакты. Булайда бир сейрлик санын айтайык. Энек савучу болуп иштеген 16 жылдын ичинде Зухраны жигер коллары 1280 тонна сүт саугандылар. Аны ташырга 4 тонналык 320 автомашина керек эт. Ул машиналарында бир гризиндан түссөң 8 километр узунлугу болмокту. Сайлауланы күнүндө биздин областтын урунгалары кеслерини түз кызлары үчүн сүйүп чөп атарыктылар. Андан сурава Зухраны биягы иштери башланыктылар. Алая башланыктыла деген алай түз болмас, аны депутатлык жумушлары үзүлмегендиле. Сайлоочулары салган жаңы борчуланы, ала берген жаңы аманатларын толтуруу үчүн кандай бир жолланы жүрүрүптү, кандай бир сагышлы күндү кечеле өтөрүптүле. Менге алла бир шаңгаллар үчүн сау болсулла, аланы разы этер үчүн карууму аямазма дейди Зухра. Сау бол дегениги сөзлөнү Зухра да эңде бек көп керештирипти. Thank you.
Üçgekin Safoz'un inek sağlıkçısı, sosyalist urununu cigeri, SSR'nin baş sovetine ekinci kere deputatka kandidat, Bayrampullanı Zuhran'ı sünnen Sağ Boluğuz degen radyo oterke tümladığız. Oterkin avtarı Şamallan Medifa, redaktarı Jazalanı Balua, звук операторы Куджила Патихан, оқуды Колырланы Люба. Bağalı cemaat, siz radyonu fondundan berüge tıngladığız. Bunu bula biz bugünkü berüleribizni boşaybız. Endi bizge tamla biyağı zamanda tınlarga bolluqsuz. Esen bolluqsuz.